Градсоветтин мүчөлөрү мүмкүн болсо, члены градсовета, можете подойти? Мы сегодня почему пригласили вас? Мы неоднократно предупреждали. Если вы помните, когда мы обсуждали на градсовете этот проект, мы особый упор сделали именно то, что подземный паркинг формируется, подземные вот эти переходы. Но вот это строительство, ну, не обсуждалось. Но при этом я сегодня хочу сказать, эскизный проект, вот мы не раз говорили, эскизный проект не соответствует тем реалиям, которые сегодня реализуются. Я вот вам хочу задать вопрос. Вы как оцениваете вот такие строения на центре города Бишкек? Да, есть мнение многих людей разные, но сейчас мы заключительно уже эксперттер менен чечимдерди кылып атабыз. Булар деген астына фонтанный зонаны сактайбыз деп атат да, бирок момундай конструкция менен асты кандай функциональность болуп калат? Жүргүлө, азыр бир кыдырып чыгайлычы ошо могу ичинен. ЦУМдун жетекчилиги бар буякта. Чакырылачы ЦУМдун жетекчилигин. Мына карагылачы бияка. Архитекторлор, келсеңер, мынакей эми ошол заявленный эскизный проект, он теперь возможен реализация здесь? Вот такой объем сделать с нынешним каркасом, это невозможно. Это надо все переделать, вот так брать, разбирать его и все переделывать в соответствии с предложенными вариантами эскизных проработок. Вот это совершенно не соответствует вот этому. Мен эми мында силерге дагы мына биргелешип иштеп атабыз уже канча жылдан бери. Мен Бишкек мэриянын долбоорлорун айтып кетейин силерге. Мына Жаштык арена туурабы? Аны дагы биз эскиз менен жасап көрсөткөндө, азыр ошондой эле чыгардык да. Сиз айткандай, айрым жерлери даже лучше чыкты, многофункциональный болуп калды. Спорт мынакей комплекс алганы кылдык. Аны деле заявленный бир жерден эле жанакы куполообразный кылабыз дедик, ал чыкпай калды, себептен грунтовый сууга жакын, туурабы? Мусороперерабатывающий заводду көргүлө. Кандай заявленный болсо картинкада, ошондой чыкты. Эмнеге биякта биз деле ошондой талаптарды койгонбуз да? Например, биз Минстройго кат жолдогонбуз, туурабы, ошолордун мыйзамдуулугун. Бул деген себептен де эми чечимдер чыгарып берген Минстрой, текшерип, чараларды көргүлө. Бүгүнкү күндө, тилекке каршы, азыр бизге кайта, биздин башыбызга түшүп атат. Анан ошон үчүн мен градсоветти чакырып атам, себептен де бүгүнкү жыйын менен эгер ошол могу курулган эмелердин баары бүгүнкү күндө нормаларга жана эскиздик долбоорго жетпей келбеген болсо, азыр талап коюп элем, бул долбоорду жокко чыгарып, мына могу фонтанный зонаны бир первоначальный положенияга алып келгиле деп. Эгер кыла албайсыңар, будан жакшы же эскиздей кыла албайсың, анда будьте добры, бизге ордуна алып келгиле биздин фонтанды. Азыркы биздин жетекчиликтин коюлуп аткан тапшырмасы: биз бизнести коргош керекпиз, колдош керекпиз. Ошол эле учурда ар бир бизнес мыйзамдын алкагында жанакы аткарылып аткан иштерин так, анык, туура жүргүзүш керек жана шаардын кызыкчылыгын, шаардыктардын кызыкчылыгын эске алыш керек. Если вы в течение 3 дней, Азамат Кадырович, данная компания не начнет самостоятельно демонтаж, привлечь УКЗ, все расходы, связанные с демонтажом, возложить на компанию, которая производила эти строения. Понятно, да? Все, обсуждение не подлежит. Мы сегодня это вносим на Медер Тарилович. Түшүнүктүү? Киргизебиз. Раз соответствующие государственные органы не готовы, мы примем, органы местного самоуправления, данное решение. Мы сегодня ставим требование демонтировать и привести первоначальную зеленую зону и фонтанную зону. Все, 3 дня даете, через 3 дня УКЗ заводите сюда. Жүр, тиги курулуш.